Алланын мээримине, ырайымына, боорукерлигине шек жок. Сөзүбүздү Алланын ысымы менен баштайбыз. Рамазан айында итикафка отуруу жалпы мусулмандар үчүн сүннөт болуп эсептелет. Итикаф бул бир нерсеге бекем болуу. Ал эми шариатта мечитте отуруп жараткан менен мамилени жакындатуу, ага ибадат кылуу жана намаз окуу болуп саналат. Итикафта жамаат менен намаз окулган мечитке күн батканга чейин эле барыш керек. Барардын алдында үй бүлөсүн, балдарын тамак аш менен камсыздап, муктаждыктарын берип анан тынч алып отуруусу керек. Себеби итикафта эч качан буу бүтөөр жалган жашоонун маселелерин ойлонбой, жалаң гана ибадат менен жүрөктөргө тынчтык аруулаш кажет. Акыл эси жайында чын жүрөгүнөн ниет кылып мечитке келген мусулман 3 күндөн кем итикафта отурбашы керек. Эгерде Рамазан айы толук отурса, 2 дүйнө соуп алат. Эгер отурбаса, пайдалардан куру калат. Ибн Умардын кабары боюнча Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям ар бир Рамазан айынын акыркы 10 күнүндө мечиттен чыкпай итикафта отурчу. Мындан кийин аялдары дагы итикафта отурушкан. Ал эми Абу Хурайра радиаллаху анху кабарлайт. Пайгамбарыбыз көз жумар жылы итикафта 20 күн отурду. Бизге Алланын жолун үйрөткөн Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллямга шүгүрлөр жана ыраазычылыктар. Рамазан айында ар бир үйгө кут конуп берекелүү болсун. Кармаган нурозоңуздар кабыл болсун.